Тоже в хранении наркотиков Да, обвиняют, его, да? ему тоже подкинули. Анын акыбалы А ему кандай? тоже подкинули? Да. А и в крови тоже нашли, это правда? Да, в крови, по-моему, я вот это точно не знаю. У меня не нашли. Сказал, что у вас чисто, а у него есть. А, ну, там человек Ташиев, можно верить, он сказал, что меня отпустят, и действительно так и случилось. Болот Назаров боюнча кандай иш аракеттер болот? Ошону сурабы. Коргоо тарабынан, биз жарандык коом тарабынан, сиздер тараптан эртең эгерде алар аны камап койсо, тагдыры кандай болот, кандай күрөштөр болот, ошол жөнүндө кичине. Болот Назаровду эки берене менен күнөөлөп атат, а мен болсо бир берене менен күнөөлөп атам. Аныкы эки эсе оорураак болот. Бирок эң негизи ак ийилет, сынбайт дейт. Арыздануучу Сиздин ким экен? офисиңизде баңгизат сакталып, анан Болот Назаров ошол жака кирип алып чыгып турган деп айтты да Камчыбек Ташиев. Бирөө арызданган. Сиз ушул боюнча кандай? Эми Камчыбек Ташиев ар нерсе дей берсин, деп жүрдү. Биздин офисте компьютерден башка эч нерсе, мындай нерсе жок. Бар болсо талап эле ит менен издешти, тапкан жок. Камчыбек Ташиев дөдүрөп сүйлөй берсин да. Бул жакта көрөрмандар дагы суроо берип атышат да, ошол маңзат менен компьютерлердин кандай байланышы бар депчи. Муну Аны журналисттер дагы эптеп илештирип коюптур баягы протоколуна. Мүмкүн, компьютер аркылуу булар сатып атышты деген имиш деп жазып, компьютерлерди алыш керек деп протоколго жазып коюшуптур баягы на обыск. Бирок сот деле өзү айтты, ал кандайча түшүнбөстүк дейт. Азыр телефон аркылуу эле, телеграм аркылуу эле сатышат, телефонду эмнеге албадыңар, а только компьютерди алдыңар деген маселе болуп атат. А вот с Болотом Назаров видео ты же видел, да? А, да. Там это он или нет? Ну, судя по всему, он, ну, не Где он. там девушка Не он, его да? учит типа. Да. Там статья идет, что склонение к употреблению. Ну такой же нет. Да, то есть обвинение, склонение к употреблению. Но по видео видно, что он особо не склонял там никого. Нет, так он на видео или нет? Ну, по-моему, он. Не, он сам признался, что Я не знаю. Арызды ким жазган сизге? Некая Адылбек кызы Айпери. Сиз аны тааныйсызбы? Жолуккансызбы? Жолуккан деле, көргөн деле жокмун. Мүмкүн бар, иш. Интернеттен карадык, андай аккаунт менен фейк турат да. Жок, мисалы, Ички иштер министрлигинин өкүлү айтты да, эки Болотко тең арыз түшкөн депчи. Бир эле Болотко түшкөн. Негизи протоколду окуганда Болот деп жазылып турат, анан кийин эмнегедир мени кошуп туруп, именно офистен кармап, себеби Болотто офистен сырткары кармаган да. А жанагындай кызды тааныбайсыз, көргөн эмессиз? Тааныбайм, аны деле мен допросто айтып бердим, тааныган, тааныбайм дагы, көргөн дагы жок. Офиске дагы келген эмес. Офиске дагы көргөн жокмун, келдиби, келбедиби айта албайм. Скорее всего, мен дайыма офистемин, келген жок. Ошол кыз менен очная ставка болдубу, Болот? Жок. Беттештирүү болгон жок. Негизи түнү менен мени кармады, мен түнү менен баягы обвиняемый эмес, свидетель катары кармап турушту. Анан кийин свидетель болсом, биз кете берсек болобу десек, жок, кете албайсыңар деди. Анан эртең менен гана саат 10до протокол задержания кылышты, обвинение. А свидетельди ошондой колун кайрып, куралчан, маскачан кармап кетүү мүмкүн бекен? Бирок ошол маселелерди деле адвокаттар көтөрүп атат, эмнегедир баягы протокол задержанияда фактическое задержание 19:36да деп жазылып турат, бирок баардык баягы процедуралар аткарылган жок. Мисалы, мен подозреваемый же обвиняемый болсом, мага укуктарды окуп, анан кийин обыск кылыш керек эле, андай болгон жок, жөн эле обыск болгон. Мени обвиняемый катары дагы неме кылган жок. Ошондой процедурный жалобаларды адвокаттарыбыз берет сотко. Психологическое, физическое давление было у вас? Нет. При задержании, ну, грубо было. Нет. Пришли в офис с собакой, с оружием. Мы все видели через окна. Ну, на самом деле, это Есть ли ощущение, что вас пытаются запугать? Меня давно пытаются запугать. Но на самом деле такое ощущение, как будто я самый главный террорист в этой стране и, ну, бандит, которого хуже Камчы Кольбаева, я думаю, судя по мерам, которые они приняли Матраимова при так не задержании. Задерживали. Ну, Матраимова Следователи холили, что лелеяли. Говорят, до суда будут теперь доводить или кыскартабыз деп атышабы? До суда будут доводить. До суда будут доводить. Видели, что сегодня пришли говорить по поводу вашего расследования? Подробно не видел, честно. Ну, может. Кстати, он Кстати, позвал на пресс-тур. Не пойдешь на пресс-тур, если позовут? Куда? Я работаю по открытым данным. Если он даст интервью, я готов взять интервью, но попозже, когда у меня будут новые данные, и мы сможем просто задать именно по фактологии. Но почему Камчыбек Ташиев отвечает, и если он там значится как просто родственник тех, кто организовал эту схему, участвует в этой схеме, я не понимаю, да, во-первых. Во-вторых, почему он оправдывается, да, и почему он там заставляет своего брата уйти из депутатского места, ну, это все позерство и пиар с его стороны, и вообще, если его подставляют, то у него большие проблемы. Пусть он своими проблемами займется. Эгер алар силерди сотко беребиз десе, сиздер соттошууга даярсыздарбы? Сиздер өзүңөрдүн жарыялаган фактыңарга бекем ишенесиңер да? Ооба, сотко берсе, биз даярбыз, себеби баардык документтер, далилдеген документтер, так такталган маалыматтардан. Эми бул саясий коррупция деп эсептелинет да, туурабы? Негизи бул түздөн түз, билбейм, бизде ошондой беренелер барбы, бирок бул түздөн түз вывод денег из госпредприятия деп, мисалы, Украинада ушундай иш ачылган да. Ну, то есть вывод денег из госпредприятия, то есть Боевой дух, настрой ошол бойдон элеби? Да, но единственное. Болот Курчуев деп коёлу. Болот! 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 Макот номери бар, Макот менен байланышсаң, эртең менен байланышып, арызыңызды алып, баарын сүйлөшөбүз, Аскар. Жарайт. Биздин Курманжан YouTube каналына жазылганды, лайк басканды унутпаңыздар. Коңгуроону басып, биздин видеолорду биринчилерден болуп көрүңүздөр.